Аңзас келет, мен 15 сотума тамды салгон. Жолдошбек Кутанаев Токтогул районунун Туркент айлаймагынын тургуну. Каармановдун бизге билдирген оюнча, чоң атасынан калган жер тилкесин туугандарынан ала албай, 5 жылдан бери соттошуп жүрөт. Айтымында мыйзамдуу кагаздары болгону менен сот ушул күнгө чейин туура чечим чыгарбай жатат деп капаланды. Мен участок 15 сотук жеримди ушу туугандарыбыз акелерибиз бербейт. Ушу менен соттошуп келдик. Соттошкондук 2017-жылы. Фамилиясын унутуп калдым, жана Тынчтык деген бала именно сотко бергенден кийин госактын сотко барып көрсөтүп атат. Мынакы мыйзамдуу деп. Ушулга чейин чечилбей келет. 61 эмес. Кашкарый Уланбек 1 гектарда ашык жерде отурат. 30 сотук отурган киши 1 гектардан ашык жерде отурат. 5 жылдан бери соттоштук. Мен 2020 токтоттум сотту. Барып келе берип, маршрутка менен барбай деген ара. Жалаң такси менен барып келе берип, карбайым киши болсом 8 миң, 10 миңден акчам кетти. Жолдошбек Кутанаев сыяктуу укук коргоо органдарына, соттук процесстерге, чечимдерге, алардын иш аракеттерине нааразы болгон Токтогулдун тургундары, Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев, башкы прокурор Курманкул Зулушев жана ички иштер министри Улан Ниязбеков менен жолукканы келген. Ошону менен бирге эле социалдык көйгөйлөрдү көтөрүп, жол, суу, жер тилкеси, мектеп жана маданият үйлөрүн куруу сыяктуу бир катар муктаждыктар жергиликтүүлөр тарабынан айтылды. Өзгөрүштө 13 миң калды десебиз. Кышында мал ичкен, иттер ичкен эми уялбай айталы суудан биз кошуп ичебиз. Ушул эмени таза сууну жылына коебуз. Келгендерге айтабыз, бирок ушу таза суу жылбай атат да. Биздин биринчи очерет жолубуз. Канча жылдан бери жолубуз оңолбойт да. 60 километр жол. Райондук ДЭОнун балансында турат. Эми бизге барган кишилер жол болсо биз жакта мына Токтогулдун музейи, Жоомарттын музейи, Корголдун музейи сонун жер. Даже туристтер суктарат ошояка барабызды. Жолубуз оңолбоду. Ушуну айтайын дедим. 10 кишини жумуш орду менен камсыз кылам. 10 миңден ар бирине акча төлөйм. Болгону бизге кредиттеги үчүн арзаныраак болсо, эми мен сурап кетпейм, Кудайга шүгүр. Болуп атат бардыгы. Бирок жок дегенде 17% менен кредит ала албайбыз. Шашылыш алабыз. 17-ден 25%-ке чейин. Ушу жагын карап берсеңиздер. Моральный, материальный ущерб, восстановление на работу деген. Андан кийин ал кайра областной сотко арыз жазган. Областной сотко деле кечиктирип деле жазган, кайра жазган. Андан да мен утуп келдим. 31 мартта мен утуп келдим, бирок мен восстановление кыла элек, моральный ущербимди дагы төлөй элек. Анан ушул Зулпукарова Дамира Кайсарбаевна баш ийеби, сотко баш ийбейби? Ошону мага чечип бериңиздер деп суранам. Ошондой эле адилетсиз, мыйзамсыздык болуп жаткан окуяларга кабылгандар, жакындарынын маселесин айтып келгендер, жеринде көйгөйүн айтып, маселени чечүүгө шарт түзүлдү. Баламды урган милициялардын айыптоо баракчасы колумда да жүрөт. 3,5 жылдан бери бүтпөйт иши. Милицияларга бөлөк мыйзам, карапайым балдарына бөлөк мыйзам десеңиздер, анда мен ушу баракты да тыштап, токтотом деп, прокурорлордун баарына кирип чыккан жакшы тааныйт. Ошону токтотот эле менчи. Ушу жакшы келдиңиздер, ушу ишти аягына чыгарып, бүтүрүп берип коюңуздар. Курманкул Зулушев, сизге киргенден кийин менин делом негизи бул жака кайра тергөөгө алынган. Кайра тергөөгө алынып, кайра мага менден темный негизи открытый ачык тергелбестен, открытый ачык каралбастан мурунку өздөрүнүн кызыкчылыгын коргоп келишип, Ош областына мурууга берип, кайра сотко өткөрүп коюшкан. Зачем? Баланы өлтүрдүбү? Адам өлтүрдүбү? Жазасын алсын ар жака. Өлтүргөн жокпу? Актап чыгарып койсун тияка. Эмнесеттен деланын ичинде мага кереги жок ашыкча, мага только мыйзам гана чегинде иштеп берсин. Буга чейин президент өлкөнүн аймактарына жумушчу сапары менен чыкканда, жергиликтүү тургундар менен жолугушуу учурунда айтылган көйгөйлөрдүн көпчүлүгү соттордун чечимдерине, укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин иш аракеттерине карата нааразычылыктарды түзөт. Ошол себептен мамлекет башчы, башкы прокурор менен ички иштер министри жер-жерлерге чыгып, элдин укук коргоо органдарынын ишмердүүлүгүнө байланышкан маселелердин кабыл алуу тапшырмасын койгон. Элдин көйгөйүн уккан башкы прокурор Курманкул Зулушев мындан ары укук коргоо кызматкерлери мыйзам чегинде иштерин билдирди. Коомчулукта ишендирүүчүлүктөрдө кезип атат. Ошондуктан урматтуу мына биз өздүн жыйналыштарда
коллегияларда мындай талапты коюп атабыз, сиздерге үстүктөн айтып атам. Биздин кызматкерлер мындан ары футбол кылганды токтотушат. Чечими арыз түштүбү, аны чечиш керек. Эгер да прокуратура, прокурорлор мыйзам иштебей атса, милиция кызматкерлери иштебей атса, тергөөчүлөр жана сиз айткандай чечпей атса, прокуратуранын сайтына кирсеңиздер, ошол жерде арыз жаза турган бөлүмчө бар. Ошол жерден арыз жазыңыздар, ошол арыздын бардыгын мен өзүм окуйм. Бир сутканын ичинде сиздерге келет текшерүүгө. Бирок арыз жазат десе, кошунанын арызынан бери, райондун арызынан бери укканыңыздарды жаза бербеңиздер да. Өзүңүздөрдүн укугуңуздар бузулса, текшербей атса, кандайдыр бир кызыкчылык болуп атса, жазсаңыздар, биз тез арада чечим кабыл алабыз. Жолугушуу эркин суроо жооп форматында 3 саатка созулду. Бул убакыт ичинде Токтогулдун 10 айыл аймак, бир шаарынан келген 400гө жакын жергиликтүү тургундар көйгөйлөрүн айтышып, Токтогул районунда аткарылып жаткан иштер боюнча маалымат алышты. Мына Токтогул Бешташ деген план кирди. 1 километрге. Кийинкиси Токтогул Бешташ автожолуна аралыгында узундугунда, значит, асфальт бетон катман ташоо 1 километр кирди да ал жака. Кийин Сары Камыш түндүк түштүк автожолуна чейин ал жерде азыр долбоорду иштетүү боюнча 8 миллион сом бөлүндү. Мына мен сиздерге айттым. Торкен Тоолук Сары Камыш участкасына 3,5 километр бөлүндү. 2,5 миллион сом мына азыр уже бөлүндү бул жага. Урматтуу туугандар, 3 терек өзгөрүш Ничке сай 3 километр кирилди титулга. Кийинки 3 терек өзгөрүш 4 километр киргизилди. Титул буга. Мына бул жолдор боюнча айтып кеттим. 3 терек өзгөрүш автоунун жолуна 10 километр аралыгында көпүрө куруу Ничке сай 2 миллион сом бөлүндү ал жерге. Бул жолдор боюнча, урматтуу туугандар. Кийинки мектептер боюнча Шабданов атындагы 225 орунду мектеп Чоргочо Ничке сай өкмөтү ал жерде 25 миллион сомду, быйыл 3 миллион сом бөлүндү. Кийинки Абдраимов мектеби 275 орунду мектеп Кызыл өзгөрүш Токтогул районунда ал жерге 10 миллион сом, 2 миллион сом бөлүндү. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев ар бир берилген элдин суроосу көңүл сыртында калбай ыкчам жооп берилет. Анткени бул маселе президенттин өзүнүн көзү мөлүндө болот деди. Көбү суроолор болгонун биз байкадык. Бул соттордун иши жүрүшү боюнча, прокуратура, укук коргоо, жалпы укук коргоо боюнча ал жерде баягы эми сиздер билесиздер, эки тарап арыз менен кайрылганда эки тарап значит мындай бирөө нааразы болот, бирөө макул болот экен да. Ошон үчүн бул жерде абдан көп спор бар экен да. Бирок баардыгын ушу мына азыр Курманкул Токтоалиевич баардыгын ушу суроолорун жазды. Баардыгынын суроолоруна кагаз түрүндө жооп беребиз деп айтты. Кайсы жерде кандай маселелер болсо, эгерде кайра иш козгоюлса иш козголот, кайра же ушул мурдагы кабылына турган болсо ушуну текшерип, ушуну жакшынакай жоопту берет деп айтып кетти да. Бул президенттин контролунда турат. Биз баардык бул жерде азыр биз ВКС аркылуу дагы өкмөт тарабынан бизди карап турду. Ар бир бул жерде мына министрликтардан келген өкүлдөр турат. Ар бир өзүнүн тармагы боюнча алар жооп берет. Анда эмесе урматтуу Кара Көл шаарынын тургундары Күндүн экинчи жарымында ушундай эле форматтагы жолугушуу Кара Көл шаарында болду. Ага 300гө жакын жергиликтүү тургундар катышты. Карапайым калк бийлик өкүлдөрүнө түз суроо узатып жооп алышты. Биздин Кара Көл шаарындагы биз жашаган Бөкөнбаев, Энергетик, Исанова, Бакешев көчөлөрүндөгү жалпы жылуулукту мындан 20 жыл мурун кесип, жеке менчикке өткөрүп койгон. Ал мезгилде свет деген арзаныраак эле төлөп, кадимкидей жашообузду өткөрүп жүргөнбүз. Акыркы жылдары свет кымбаттагандан кийин биз ал жашоого туруштук бере албай кыйналып жатабыз. Бизде Нарынгес деген чоң мекеме бар да, ошонун көйгөйү. Бул дүйнө жүзүндө таан убагында, сайыл убагында дүйнө жүзүндө таанылган мекеме болчу. Азыр эчтеке жок, көл шал болуп турат да убагында. Мына биринчи камбарата башталды, ушу Нарынгести өзү кура турган кылып койдулар да. Энергетическая независимость деп айтылып түйүнүп жүрөбүз. Ошонун баары Кара Көлдүк
азыркы ветерандар ошол учурдагы кызматкер гидростроителер жасаган. Бүгүнкү күндө ошол пенсионерлердин акыбалдары өтө начар, муга көңүл бурулуш керек. Себеби Каракөл шаарында ликвидация ветхое жилья дегенде ошол программа союз балында тарылбай калган. Ошондо жетекчилер выговор алышты, жаза алышты, бирок эгемендүүлүккө баары унутулуп калып кетти. Каракөлдүн көп жери бул барак, жыга чүй, ушуларды бюджеттин эсебинен Каракөлдүн кудурети жетпейт. Ошону бир өкмөткө коюп, ушу жака үй курулуш моелдерге үй берилиштеринде жакшылап ойлонуп коюшуңарды сурабыз. Мыйзам чегинде карап чечип берет. Айта кетсек, президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев, башкы прокурор Курманкул Зулушев жана ички иштер министри Улан Ниязбеков жергиликтүүлөр менен болгон жолугушуу эртең Ташкөмүр шаарында жана Аксы районунда уланат. Анда жарандар аталган органдардын ишмердүүлүгүнө байланыштуу суроо талабы болсо, жеринде түз айта алышат. Мырзажигит Маматкерим уулу, Эдил Алиев, ЛТР, Жалал Абад облусу.